Кимди президент кылып койсоң эле, баары эле жеп жутуп эле чет жактарга качып кетип атат. Эми бул Садыр Жапаровдун ойлору туура деп ойлойм. Эми бизге ушу адилеттүү президент келсе деген ниеттебиз. Элдин акыбалы оор, экономикабыздын өсүшү оор болуп атат. Элдин баары эле ушу Садыр Жапаровду үмүт этип отурабыз. Эми кичине Кыргызстан оңолуп калабы деген ниеттечи. Баарыбыз эле ошо жакшы ниет, оңолушун каалайбыз да, келечекте балдар, муундар үчүн, өнүп өскөнүнө. Садыр Жапаров элим, жерим деп мына күйүп пишип атат. Мына ошон үчүн биз баардык ушу элде азыр мнениясы 80-90% ушу Садыр Жапаровду колдойбуз деп турабыз. Баардык аксакалдар, жаштар ушу мечиттерде, чайканаларда, уер берлерде ушу сөздөрдү угуп атабыз. Баардыгы эле ушу Садыр Жапаровду колдойбуз деп атат.